Бактылуу болуш, мүнөздөн баатыр болуш күрөштөн деп коюшат эмес форматты көр армандар. Чактуш программасы башталды. Бүгүн болсо аптанын 3-чү күнү 23 ноябрь. Бүгүнкү күндүн эсебинен сиз кайсыл жакта болбоңуз, эң башкысы биз менен чогултуп туруңуз дейли. Коноктор ким болду экен десеңиз, анда конокторубуз менен дароо тааныштыра турган болсок, бүгүн өзгөчө жол артып атайын Лейлек районунан келген конокторубузду дароо тааныштырып алалы. Биздин Лейлек райондук балдар музыкалык мектебинин мугалимдери Асраров Абыл Касым агайлысы, саламатсызбы. Жана ошондой эле Абдрахманов Сейдалы мугалимдери. Ал эми Айкөл айылдык маданият үйүнүн жетекчиси Сайпидинов Жамалидин агабыз. Кутмандуу күнүңүз менен. Кош келдиңиздер. Жакшы келип алдыңыздарбы? Ал эми биздин комузун колго алган чачы өрүлгөн кыргыз кыздары Гайбулаева Зарина, Абдугафарова Аймончок, Толугубаева Жасмина. Кутман күн, кандайсыңар? Жакшы эфирден сырткары болушунча эле ырдап, көпчүлүктүн көңүлүнө буруусуна ээ болдуңар окшойт, биздин кызматкерлердин. Ал эми эфирден жүрүшүндө жалпы Баткен элинин кызыгуусуна ээ болуп, ошолордун сүймөнчүлүгүнө ээ болуп, мыктырларды аткарасыңар деген ойдобуз. Кубанычтабыз, келиңиздер анда эмесе. Өзүңүздөр жөнүндө кененирээк айтып бериңиздер. Канча жылдан бери ушул жаатта келатасыздар? Ошол жөнүндө кеп калсак. Мен Лейлек райондук балдардын музыкалык мектебинде эмгектенем. 93 жылдан бери ошол жерде сабак берип, балдарга аспап үйрөтүп эмгектенип келатабыз. Ошончо жыл убактында балдар кандай аспаптарды үйрөттүңүз балдарга? Мен өзүм кесибим баянистмин, аккордеондон берем. Анан биздин музыкалык мектепте аккордеон классы, комуз классы, фортепиано классы бар, чор, ошондой кесиптер бар. Балдарды ошол кесиптерге окутуп үйрөтүп келатабыз. Сонун, жакшы экен да, келиңиз. Сизге сөз берели эми. Айкөл айылдык маданият үйүнүн жетекчиси деп калдык. Жетекчи болсо деле өзү ырдап, өзү элдин маанайын көтөрүп, көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүнө ээ болуп келаткан Жамалидин ага эмне дейт болду экен? Сөз сизде. Жакыныраак алып келиңиз. Ушул мен Айкөл айылдык маданият үйүндө жетекчи болгонума быйыл 10 жыл болуп атат. Негизи маданият тармагында иштегениме 15 жыл болду. 15 жылдан бери ошол маданият тармагында иштеп жүрөм. Анан өзүм Наркоз Баатыр Форто мектебинде ичине сабак берем балдарга. Ошол жерде музыка боюнча ичине билим берип балдарга ошол боюнча иштеп жүрөм. Негизи өзүңүз кайсыл жактан өздөштүрдүңүз эле музыкалык билимди? Мен өзүм музыкалык билимим баягы тубаса талант деп коет го. Ошол тубаса талант бойдон. Атаңыз, чоң атаңыз көбүрөөк ушул жаатка басым жасаган окшойт, ырдап жүргөн окшойт эл ичинде. Жок, мен атам да жок экен. Таятамда болгон экен да. Таята тага жаатыңыздын жолун жолдоп кеттиңиз. Ошондой болуп. Ошодон ушул кесип аркалап иштеп жүрөбүз. Демек бул талант аркылуу эле ушунчалык баягы элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон турбайсызбы? Кандай жакшы э? Туубаса талант болгондо да таятаңыздын сапарын көздөй баргандай жолун жолдогон турбайсызбы? Эң сонун биздин аккордеону эртеден бери эле колдон түшпөгөн агайыбыз эмне дейт болду экен? Мен дагы ушу балдардын музыкалык мектебинде иштейм. 35 жылдан болду. 35 жылдан бери иштейм. Ушундай кыздарды, балдарды тарбиялап. Комуз боюнча мини оркестр сабактарыбыз бар. Ошолор боюнча тарбиялайбыз биз. Канча жыл болду музыкалык сабак берип келе жатканыңызга? Сабак берип келгениме быйыл 35 жыл болот. Болду. 35 жылдан бери ушул чөйрөдөсүз. Балдарга билим берип келесиз. 35 жылдан бери ушуну көтөрүп, комузду ыңыратып, ушинтип балдарга сабак берип жүрөбүз. Жакшы. Канчалаган таланттар сиздин колуңуздан чыккан турбайбы анда Лейлектен? Бир эле иш ордуңузда орду отуруп ошончо кылгансызбы же алмаштырып ары кай жаатка? Бир эле ушу мектепте 35 жыл болду да. Мен чачыңыз трудовой кирген трудовойм бир эле бети толгон. Башка жок. Анда баягы сиздин жаш кезиңиздеги жигит менен ал эми чоңоюп келе жаткан чачыңыздын агарганына чейин сиздин кесиптештериңиз көргөн турбайбы анын баарын э? Кандай ийгиликтерди басканыңызды, кандай балдарды тарбиялаганыңызды эң сонун рахмат айталы. Эми кыздарга кезекти берели, кыздар кандай билим алып атасыңар учурда агайыңар менен?
Biz aybay жакшы. Канчанчы курс болуп калдыңар деп коёбу? Биз 5-чи. Комузда 5-чи класста окуп жатабыз азыркы учурда. Мугалимдерибиз аябай жакшы өтөт. Сабактар жакшы өтөт. Дайыма ак көңүл. Эч качан бизди мындай özünü bilgilerin bağırma bizge üretet. Anan müzikalık mektep bolgondo jalan ele müzikadan sabak berip je başka sabaktardan da ötülü? Jalan müzika. Jalan müzika. Tiyiştüü başka sabaktar bar e? Müzikaga tiyiştüü boluş kerek. Ошо байланышкан сабактар. Математика, география, биология жок турбайбы? Анда бул кыздар кайсыл убакта келип силердин сабак алат? Мектептен сырт. Мектептен сырткары? Мектепке эрте менен барса бизге түштөн кийин. Силер дагы анда эки эсме менен эме катыроойсуздарбы? Эрте мененкилер түштөн кийин окуй турганда эрте менен, эрте мененкилерде канча саат өтүлөт сабак? 45 мүнөт. 45 мүнөт. 45 мүнөт. Мага мисалы үчүн комузда окуса 45 мүнөт. Анан комуздан чыгып туруп дагы теория, сольфеж, хор деген сабактарыбыз бар. Общий фортепиано, чоо деген тандоо сабактары бар да. Ошолорду алып. Кадимки мектепте эле 6 саат өтөт. Окей. 6 саат өтөт. Жакшы. Анда эмесе келиңиздер дал ушул эмгегиңиздердин жыйынтыгын, даярдооңуздардын жыйынтыгын жалпы элге сыналым. Кереметтер болсун. Аккордеондун коштоосунда, комуздун коштоосунда кандай ырды аткарып бересиздер? Биздин ушул кыздарыбыздан айгончо айыл кечи деген ыр менен баштап берсин. Айыл кечи. Айыл кечине бир барып келели эмес айгончок. Даярбызбы? Алып барып келген аймончок сага рахматыбызды айтабыз. Чактуш программасы. Урматтуу көрөрмандар, эгерде каалоо тилек суроо талабыңыз болсо, анда WhatsApp номерибиз иштеп жаткан учур 555 48 47 48 номерине билдирүү калтырыңыз. СМС каттарды өз дарегине жеткирүүгө сөз түрдө сөз бере кетели. Бүгүн атайын Лейлек районунан маданият музыкалык окуу жайынын мугалимдери келип отурушат жана ошондой эле окуучулары келип отурушат. Алардын баарын биз силерге жакшы таланттарын көргөзүп бергенге, ачып бергенге Шарлотта Ишматова кызыңыздар дагы даяр экенин унутпаңыз дейли. Жакшы маанайсыздар.
Анан дегеле канча убакыттан бери ушул мектепте жүрөсүң? Эй мектепте балдарга музыкалык билим берип келесиздер. Азыркы убакытка чейин дегеле силердин мектебиңиздерде канча окуучу тарбияланып чыкты? Анан силер сыймыктанып, ии, бул балабыз ошол жакка барып ийгилик жаратып жүрөт, биздин атыбызды чыгарып деп айтып каласыздар. Ошолор жөнүндө кеп кылса кандай болот? Келесиздер. Bizim mektepte, bizim mektepte ne gizli 120 bana tarbiye okuydu. Yani 68. yılı 1968. yılı açılgan mektep. Bu hem kanca bütün nesipten konuşurken bu köpte hem 68 yıldan beri 68. yıldan beri uze kanca lan emeler. Bütük etti da bizden bütün okuyucular konservatuarda da işte bize taat kiinki bütün dört kişi buna bir iki yıl murda bütün dört okup bize taat konservatuarda ve arkanda müzikal okuyucular da okup bize taat şu Belgülü Samara Karimova da bir vaktarda okuyan Sağın Karimov inisi okuyan Ага, айта берсе бизде жакшы эле мындай көрүнүктүү окуган. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова да дал ушул мектептен тарбия алып, учурда кыргыз элинин сүймөнчүлүгүнө ээ болуп келаткан эмеспи? Дагы жетишкендиктериңиздер тууралуу кененге сыр сыймыктанып алсаңыздар болот. Жетишкендиктерибиз эми ар кандай областтык, республикалык кароо сынактар болот. Ошо Uğanda bol kan, uğda uçurda var baygın orundarda lat birinci orun, ikinci orun, üçüncü orun arkanda bir orunsuz kalbagan da mektebiz köyünce şunda bir jetskenlikte gecet duruyordu. Rayonduk arkanda merepirete olup kalsa bizim mektepsiz өтпөйт. Эң башкы сиздин окуучуларыңыз жок өтпөйт турбайбы агай? Эми жалпы ошо мектептин окуучулары да. Жок, сиздики. Келиңиздер, сиздин мектебиңиз атайын, башка турбайбы, Айкөл айылдык маданият. Келиңиз эми, сиз айтыңызча сиздин окуучуларыңыз кандай деп эле ошол жөнүндө кеп кылсак. Биздин Айкөл айылдык маданият үйүндө өзүбүздүн Шайыр апалар деген апалар тобубуз бар. Апалар тобу менен иштейбиз. Атайым бир күн андай эфирге Шайыр апалар менен кошо чакырат окшойбуз, э? Кааласа сөзсүз, ооба. Андан кийин биздин маданият үйүндө кружок иштейт. Балдар менен вокал кружогун уюштурганбыз. Мектеп окуучуларын алып келип, ошол жерде вокал үйрөтөбүз балдар менен. Ырларды үйрөтүп, ошол жерде даярдайбыз. Дагы. Анан ар кандай майрамдарда, элдик майрамдарда ошол өзүбүздүн элди маданий жактан Biz ошол Шайыр апалардын жардамы, анан окуучулардын жардамы менен биз айылды маданий жактан тейлеп келатабыз. Демек кызыгуу, каалоо жакшы турбайбы э айылда? Ооба, жакшы, жакшы. Эң башкысы. Анан аларга кошулуп Шайыр апалардын аккордеончусу сиз дагы болуп, сиз дагы кошулуп турасыз. Жетекчи катары эмеспи, ырчы катары, ошолор менен жүргөн таланттуу инсан катары ошолор менен эришип каласыз. Ооба, ошондой, ошондой, ооба. Жетекчи катары эмес, мен ошол Шайыр апалар менен бирге эле ырдап Кошолор менен даярданышыбыз. Ошондой. Жакшы. Шайыр мырза катары аларды колдоп сүрөп турсаңыз кандай сонун? Келиңиз агай, сиз айтсаңыз да дегиле дал ушул сиздердин музыкалык мектебиңиздердеги өзгөчөлүктөр тууралуу, таланттар тууралуу кеп кылсаңыз. Биздин музыкалык мектепте жана Сейдал агай айтмакчы, көптөгөн окуучулар бүтүп азыркы учурда өзүбүз менен кошо эмгектенип аткан окуучулар бар. Консерваторияда окуп жаткан окуучуларыбыз бар. Атай берсек бир топ эле. Азыркы учурда бир 15 чакты мугалим эмгектенебиз. Ийгиликтерди жаратып келатабыз. Буга чейин дагы мындан кийин дагы аракет кылып Анда эң сонун келиңиздер, аккордеонду колго алдыңда эмесе дароо музыкалык тыныгуу жасай эле. Урматтуу көрөрмандар, жандуу урдун коштоосунда чактыш программасын көрүңүз. Эң башкысы сыналгынын добушун көтөрүп алыңыз. Биздин атайын Бейлек районунан келген музыкалык конокторубуз сиздерге керемет ырды тартуулайм деп турган учур. Даярсыздарбы? Кайсылырды аткарабыз? Анда эмесе жаныңызда Шайыр апалар турат деп элестете бериңиз. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу бүгүнкү
медиа борбордун кызматкерлери баардыгыңыздарга арнап туугандар жүрөлү эсен аман деген чыгарманы. Ой ой ой, тууган эсен аман. Айтканыңыз келсин, туугандар эсен аман жүрөлүчү. Кабылдыңыз. Эсен аман чындыгында дал ушундай шан шөкөт ыр күлкүнүн үстүндө аман эсен эле жакындарыбыз менен биргеликте жүргөнүнө жетсине. Дал ушундай чактыш программасы сыяктуу программаларда бири бирибиз менен амандашып комуздун коштоосунда аккордеондун коштоосунда ырырдап анан ырахат алып турганга эмнеге болбосун э. Сөзсүз түрдө жалпыңыздарды сыналгыга жакыныраак чакырабыз. Дагы да болсо керемет ырларды биздин агаларыбыз тартуулайт. Туурабы? Шайыр апалар деп элестеттиңиз анан жакшы эле. Жакшы, жакшы. Шайыр апалар деп болуп бердикпи? Ооба, жакшы, жакшы болду. Жакшы. Анан деги эле мындай деген келип атат да, учурда эми жандуу эмес, фонограмма менен ырдоого көбүрөөк басым жасалып калды да,
турап, анан көбүрөөк жерде фонограмма, жандуурдун эч кандай баягы орду азыраак болуп калгандай сезилип атат да. Анан деги эле ошол нерсеге силердин көз карашыңыздар кандай? Анан деги эле окуу жайыңыздарда вокалдык жактан тарбия бересиздерби, билим бересиздерби? Ошол жөнүндө. Эми убагында силер жаш кезиңиздерде, биздей болгон кезиңиздерде эч кандай фонограмма жок болсо керек, э? Жок. Ошол кезге да бир кайрылып алсак болот. Эми биз биздин жаш кезибизде мындай фонограмма деген нерсе көргөн эмеспиз да, уккандак эмеспиз да. Мындай сөз жок. Мындай эле телевидение. Фонограмма деген сөзгө түшүнбөйт экенбиз. Бирок мындай фонограмма деген нерсе жок. Бардыгы мындай жандуу болуп эме кылат эле да. Бул жерде биз кийин мына жакындан бери эле чыкты да эми фонограмма деген. Азыр мектеп окуучусу дагы фонограммага ыктап кетип атат да. Ошон эми мындай түз жолго салганга биз аракет кылабыз да. Жандуу мына ушул кыздарыбыз дагы фонограмма менен эле дайындайт, бирок койбойбуз. Ошондой тилеги ошондой эле. Оңой эле микрофон кармап коюп туруп курдап. Кыздардын өзүнө сурайлычы анда, ошондойбу? Оңой эле фонограмма менен ыр жаздырып алып ырдагыңар келеби? Же жандуу музыка менен элге жеткизген көбүрөөк жагабы? Баары эле аймынчокко түртүп атат э микрофонду, келиңиздер баарын сүйлөтөлү, э? Ырдай турган основной кызыбыз ушул да. Сүйлөй турганы да ошол окшойт. Жакшы. Дайыма бирок ар кандай майрамдарда кээде фонограмма болуп калат, ал эми кээде жандуу менен. Көбүрөөк силердин жандуу энеңерге кайсы бири жакын? Жандуурдаган оңоюраакпы же фонограмма менен унчукпай эле ырдап койгон жакшыбы? Мага көбүнчө жандуу менен ырдаган жагат. Силергечи? Негизи фонограмма менен ырдаса өз өзгө деле жакпайт, бирок жандуу ыры менен мындай жакшы угулат. Кулакка дагы, жүрөккө да жагымдуу, э? Жагымдуу. Кубанычтабыз, анда агайларыбыз кандай жооп берет болду экен, э? Жандуу бардык нерсенин жандуу болгону жакшы да. Ошо эми мындай чоң бир стадион болуп калат, мааракеи болуп калат да, эми райондук, областтык деңгээлдеги мааракелерде стадион болуп калат. Эми бир чети өзүбүз дагы үйрөтүп коебуз да фонограммага. Ошондой жерлерде фонограмма менен чыкпасаң стадиондо жакшы болбой калат. Ошондой бир ошондой талап болот да фонограмма менен. Жандуу эмес, фонограмма менен дегендей эмелер болуп калат. Анан ошондой фонограмма колдонгонго туура келет. Келиңиздер анда. Бул агайларыбыз деги эле ошол нерсеге көз карашыңыздар кандай? Анан деги эле мектебиңиздерде вокалдык жактан сабак берилеби? Же күүгө, комуз баягы ырдап атканда баары бир эми өнүң деле жакшы болуп туруш керек да, туурабы? Ошол жаатына кандай карайсыздар? Жакшы суроо болду. Бизде вокал классы деле ачылган былтыр. Анан ал кадрыбыз шартка байланыштуу азыр Россияда жүрөт. Ал дагы бизде окуган, мына аккордеондо окуп, жогорку окуу жайды бүтүп келип, вокалдан келип бир топ ийгиликтерди жараткан учурлар болду. Анан фонограмма боюнча сөз кетти. Эми фонограмманын деле учуру келип калат да, колдонушка мажбур болосуң. Фонограмма деген өзүнүн орду бар. Ошо фонограмманы деле ошо аткаруучу өзү жаздырат да, эмнет кылып. Ошондой жактары бар. Демек туура эле көз караш менен, э? Бирок ар бир жерде сиз айтып аткандай баягы ушундай эфирлерге келгенде жандуу ырлар менен ырдап, элге жандуу музыканы жеткирген өзүнчө бир бакыт болсо керек. Анда эмесе аккордеонду колго алып калтырсыз, келиңиз агай, сизден ыр болсун, э? Кайсыл ырды аткарабыз? Мен алгач бардык көрөрмандарга салам жолдойм. Биздин зал коробончу Жолдошбек Мамажановдун Алма гүлү аттуу ырынан баштап берсем деп турам. Ошого көңүл буруп коюңуздар. Көңүл буруңуздар. Чактуш программасы уланууда. Урматтуу көрөрмандар, келиңиз биздин агай сиздерге Алма гүлүн ырдап берсин. Thank you.
Урап түштү гүлдүн үнү. Калган мен мал гүлдөрдүн далдасында кыз жандап жүргөн кезим кече бана. Sen olaydın desem ağam, bozulam emes belim keçe gana. Al kezdin mahabatın keste alıp, hazırda jüregimden sızday jaram. Жүрөгүмдөн сыздай жара. Ай-ай-ай, жүрөктөр сыздабасын. Кайрадан жаз жадырап мына аралап тиктеп келем алма гүлүн. Келесин көз алдыма келе калып, угулду куладыма сенин кулагыма сенин калдым эгерде ырчы болуп же мен дардап калганымда ушул акыркы деген жериңизге кошулуп турсам жакшы окшошу да экен э анан калган жерине анча окшошпой калса деле ушул жерден кичине коштоп турганда дуэт болуп урдаганда деле ушундай болуп кетчү деп атат. Урматтуу көрөрмандар, чактыш программасы, келиңиз биз менен биргеликте ой калтырам десеңиз анда whatsapp номерлерибиз иштеп жаткан учур 555-48-47-48 номерине билдирүү калтырыңыз. Алардын бири мындай дейт: Лейлек райондук балдар музыкалык мектебинин жамаатына ыраазычылык билдирем. Сиздерге ишиңиздерге чыгармачылык ийгилик дейт. Өзүңүздөргө бекем ден соолук, жаш жетекчилердин таланттарын тарбиялап эле чыгарып жүрө бериңиздер. Сиздерди жакшы көрөбүз деп сонун билдирүүнү узаткан экен көрөрманыбыз. Саламатсыздарбы кымбаттуу студия, Лейлек райондук музыкалык мектебине чыгармачыл чөйрөгө ийгиликтерди каалайбыз. Жамал абадан дагы бир ыр күтөбүз дейт. Лейлек райондук балдар музыкалык мектебинин мугалимдерине, окуучуларына жана Жамал агайга иштерине ийгилик каалайбыз. Көп болсун талыкпай жаш таланттарды тарбиялап, сахна жылдыздарын өстүрө беришиңиздерге тилектешпиз. Элимде тынчтык өнүгү болсун дейт. Дал ушундай билдирүү каттарды сиз дагы узатам десеңиз, анда биздин whatsapp номерлерге билдирүү калтырганды унутпаңыз. Жамал агайдын дагы бир сурана тилек мукам үнү менен дейт. Жамал агай, бардык айылдаштарыңызга айттыңыз беле мени көргүлө деп? Жок, айтмам. Демек баягы атайын бизди көргөндөрдүн арасынан сизди таанып калып эле ыр суранып аткан көрөрмандарыбыз бар экен. Сөзсүз түрдө сиздердин суранышыңыздарды эске алабыз, э? Деги эле сурайынчу, атайын Лейлектен келдиңиздер, үйдөгүлөргө айттыңыздарбы? Сыналгы көрүп туруп, биз чактышка баратабыз деп айттыңыздар беле? Айтышка да, успехтүү байгаа. Шаршы эле келиңиздер.
Үйдөгүлөр билет. Э? Башкалар билбейт. Мен ойлоп калдым, атайын күн сайын чакыштуу көрүп эле турат окшойсуздар деп көрчү элеңиз. Ошон үчүн суранып атат да жаман. Ошон айтам. Чакыштуу көргөн үчүн жамандык таанып атат. Болду анда. Мунан кийин биз да сүйүнүп калат экенбиз, атайын ушундай агаларыбыз чакыштуу көрүп турат экен деп. Урматтуу көрөрмандар, эмесе жакшы бир ырдан алдым, мен бир суроо бере кетейин деп атам да. Деги эле учурдагы жаш балдарыбыздын канчанчы класска чейин окутасыздар? Азыр 5'te экен, 5-чи класс экен булар. Булар негизи канчанчы класс? Биз мектепте 5-чи класста, а так 10-чи класс, 9-чи класстар бар. 11-чи классты бүткөнгө чейин окутабыз да. 11-чи класста биздин класста 5-чи класс болсо, ошондо бүткөн болот да. Демек 6 класс окуй турбайсыңарбы? 5 класс, 6 класс. Азыр 5-чи класс болсоңор, жеке мындай өзүңөрдүн чыныгы жашыңар менен канчанчы классыңар? 9. 9-10. Мен айтам, 5-чи класстын эле кыздары ушундай чоңоюп кеткенби депчи. Көрсөсүздөр да талап башкача турбайбы? 5-чи класстан баштап келген да. 5 жыл окуйт комузда. Фортепиано боюнча 7 жыл окуйт. Мектепте 9-чу класс болгону менен бизде 5-чи класс. Бүтүрүүчүлөр турбайбы анда? 5-чи класс болсо ушундайбы? Бүтүрүүчү класс. Жакшы. 9-ду бүткөнчө, мектепти бүткөнчө музыкалык мектепти да бүтүп көрөк ийгилик жаратат турбайбы? Кандай сонун. Анан деги эле ушул биздин балдарыбыздын, чоңдордун, бул жаштардын Лейлек район боюнча музыкага болгон, комуз, аккордеонго болгон кызыгуулары кандай экен? Анан силер ушул кызыгуу болгон инсандарды кандай кабыл аласыздар? Кандай тартип менен окууңуздарга кабыл аласыздар? Эми кызыгуу деген балдардын арасында өтө көп. Өтө көп. Комузга эң жакшысы азыр мына улуттук аспабыбыз комуз. Комузга көп эме кылат, келет, үйрөнгө кызыгуу жакшы. Анан кийинки кездерде кыяк деген улуттук чопо чоор, кыяк деген инструменттерибизге дагы, аспаптарыбызга дагы келип окуп кызыгып баштады да көбүнчө. Эми улуттук аспаптарыбызга кызыгуу жакшы болуп баратат. Окуучунун саны көп, бирок чектелүү да, эми канчадыр окуучу алыш керек, калганын ала албайбыз. Мындай бир эмелер бар да, тартиптер мектептин өзүнүн тартибиге жараша алынат. Анан мүмкүнчүлүк болсо алсаң болот, а так мындай чектелүү. Чектөө жок. Анан Айкөл айылындагыларчы, деги эле маданият үйүнө барып баягы 11-чи классты бүтүп эле кээ бирөөлөр башка жака иштегенин кетип атышат чет мамлекеттерге, кээ бирөөлөр шаарга барып окуп атат. Ал эми айылда калган музыкага болгон мындай баягы таланттары көп инсандар болот го, ошондой балдарыбыз көп да чындыгында. Калып кеткендерди ошолорду өзүңүздөр тарбиялап чакырып алып, кел сенден ушундай чыгат деп ала турган убакыт деле, ошондой учур деле көп болсо керек. Ооба, болот, андай учурлар болот. Бизде мына райондук маданият үйүнөн бизге атайын тапшырмалар берилет. Ошол айылдагы жаш таланттарды издеп тапкыла, ошонун үстүнө иштеп биз айылда баягы ар кандай манасчыларды, комузчуларды, моногу эме таланттууларды биз ошолор менен сен айткандай иштеп иштейбиз. Анан баягы айылда эме ошондой, мисалы үчүн биздин айылда 3 ошондой айылдык маданият үйү бар да. 3 айылдык маданият үйүгө алып барып жарыштырып, анан жеңгенине районго алып барып, анан райондогу баягы кароо сынактарга катышып жүргөн жаш таланттарыбыз көп бизде. Эң башкысы бул жактан баягы колдоо сүрөп турган бирөө жарым болуш керек э, баягы талантым бар бирок таанышым жок дей берет го. Анысыңарындай бирок аларды дагы кантпестен атайын ушул маданият чөйрөсүндө сиздер багып тарбиялап жөжө кезинен деп коет го. Эми чыгармачылыкка аралашпай жүргөн чоң сумуу кишини эсиңби, эң башкысы эми эле аралашсаң жөжө деп коюшат да көпчүлүк жерде. Ошентип тарбиялап атурбайсыңарбы? Ошентип анан Айкөл айылынан көрүп аткандар болсо караңыздарчы, ушундай пейилдин кенендигин караңыздарчы деп айткым келет. Анан келесиң эмесе бир ыр болсун Жамалдин агайыбыздан. Баттар рахмат, урматтуу көрөрмандарыбыздын суранычы. Урматтуу көрөрмандар, сиздерге арнап Ортоңчу болдуң Ысык Көл деген чыгарманы аткарып элек. Төрт көл деп койсок да болчу да экен. Лейлек менен Баткендин жолуна Ортоңчу болуп элет. Азыр жолду айтып келдим, мен Ысык Көлдү айланып кетип атабыз. Баткендин төрт көлүн айлансак калабыз. Кайыка түштү кечинде.
esimde. Kayıkta süzüp baratı süyemin dedin esimde. Kalkında süzüp baratı karaldım dedin esimde. Keçegi gündür esimde, kelibedin küttüm keçinde. Kaydasın hazır kaydasın, küldümün gönlüm ceginde. Güdemin köldünü ceginde. Kaydasın hazır kaydasın. Güdemin köldünü ceginde. Эфирден чыгарып, туура жана төрткөлгө аралып, күтө токшойсуз бир өзүңөр. Да, күтө токшойсуз. Ошондой окшойт. Аябай эле берилип турдуңуз го, мен сени күтөм деп элечи. Жиңиңиз көрөт да? Күтөп элестетип. Биз 4 күндү жана келе жатканда күтөп элестетип келдик. Ошо айтыдымды элестетип барып, ыры менен кошоем барып кечке отурат окшойсуздар ошокто депчи. Жиңиңиз көрөт да учурда? Көрүп атат го. Э, анда ысык салам айтал, жиңе болур сизге эле арналды, э? Рахмат. Рахматыбызды айталым. Андан сырткарыдагы келген каттарды барактай турган болсок, аябай көп жазып атышат да, атайын эле Лейлектен келдик. Лейлектин көрөрмандары дагы биздин жактышыбызды көрүп жатканы бизди кубандырат, э, негизи. Активдүү көрөрмандарыбыздын бири кутмандуу күн дейт, жалпы биздин сыймыктарыбызга рахмат айтабыз. Сейдал агай дейт, Жамал агай, Абыл Касым агай, сиздер менен сыймыктанабыз. Бар болуңуздар, сиздерди ар дайым колдоп турганга биз даярбыз. Биздин ул кыздарыбызды эң мыкты музыкант кылып эле тарбиялап жүрө бериңиздер. Рахматын айткан экен соңку сандар 45-28. Рахмат, рахмат. Ушундай каттар аябай көп, чындыгында кыйынырдай айткансыздер, дагырдап бериңиздер деп биздин өзүбүздүн баткен жергебизден эле көрөрмандары суранып атышат да, биз алдыңкы мүнөттөрдө сөз түрдө ордотканга аракет кылабыз, э. Анан деги эле, э, Жамал агай, Сейдал агай, сиздер менен Абыл Касым агай деп негизи эле өзүңүздөр көп экен да, э, артыңыздардын баягы жаштар деле ушундай болсом экен, ушул агайлардай кыйынырдасам экен деп сурагандар көп болуш керек. Ошол эле учурда атайын мектептен сырткары окуучулар дебейли, эми жаш таланттар келет болуш керек жаныңыздарга. Мени тарбиялап коюңузчу, же тууган уруктун балдары дейинби, атайын келип сабак алат болуш керек сиздерден. Бизде көбүнчө мектепке барабыздан сырткары, э, шакирт катары. Андайлар мынау мектепти бүткөндөн кийин мынау жашоодо көрүп, мынау тойлор мемелерди көрүп кызыккандар өтө көп да. Анан убагында окубай таштап коюп өкүнгөндөр өтө көп болот. Балалык кылып окубай калат дагы. Ошо кезинде окуп үйрөнүп албаппын деп өкүнгөндөр өтө көп.
Анан биз дегиле эми сырттагы тууган уруктун айылдаш балдарыңыздарды сурадык да, эми өзүңүздөрдүн жеке үй бүлөңүздөрдү кандай? Өзүңүздөрдүн уул кызыңыздардын ушул музыкага болгон сүйүүсү, кызыгуусу кандай? Эми үйүбүздө, мен үйүмдө. Так, менде канчалан бар эле деп койбойсуңбу? 4 кыз, 1 уулум бар. Чоң кызым эми бая медицина тармагын медайым болуп иштеп атат. Андан кийинки 2 кызым тең мугалимдик кесип тандап окууду бүткөн, бирок учурда азыр иш жок. Анан балдарын тарбиялап атат. Анан уулум Сагынбек деп, Сагынбек ушул мени тарткан, ушул музыкалык чөйрөгө аралашып райондо. Райондо микрофонду сага бердим да. Райондо кичине бир эмелер болсо, баягы ырдап туруп, ырдап ушул жерге дагы келип болуп кеткен болтур. Эмкисинде уулуңуз мен атайын сизди чакырат окшойбуз эфирге. Ата баланын жеке концерти деп туруп эле чакырышты. Мени кошпой эле өзүңүздөр жалпы баягы көрөрмандар көп суранып калышат экен го. Ансың арындай сонун кылып музыкалык жан дүйнөсүн музыка менен суугарган кандай жетсин э? Ушинтип берген кандай жетсин? Келиңиз ага, сиздечи. Менде 2 уул 2 кызым бар. Эми үчөө үй жайлуу болуп кетти. Негизи 2 кызым ушул эле мен иштеген мектепте окуган, комуз класс боюнча окуган. Эми азыр кесиби боюнча башка, бирок комуз чертип ырдап эме кылат. Балдарым дагы музыкант. Музыкант э? Кичүүсү, азыркы эң кичүүсү бул Жамал экөөбүздүн экөөбүздүн балабыз, эки эртишип жүрөт экөө. Азырынча тойчулар. Эң сонун, эң сонун. Андай болсо да элдин кызматында жүрүп атпайбы? Элдин кызматында. Кандай жакшы. Эмесе келиңиздер, кыздарыбыз ордун алмаштырып комуз менен күү жаратам, ырдайм деп турган экен агай. Кайсыл күү болот ошондо? Биздин кыздар азыр баба мурасы деген мурас бар бизде га. Эң сонун көк көйнөк кийген кыздарыбыздан керемет күү болсун. Кабыл алып коюңуз. Чактуш программасы уланууда урматтуу көрөрман.
сонны кулакка кандай гана жагымдуу угулат. Ошол эле учурда келген каттарындай дейт да, кутмандуу күн азаматсыздар, лейлегимдин булбулдары ушинтип элдин кызматында жүрө бериңиздер. Жалпыңыздарга дейт, жалпыңыздар жаз деген ырды аткарып бериңиздерчи суранабыз. Жээниңиздер Абдыкадыр ийгилик, ийгилик, ийгилик болсун. Кыздарым мектептен кечигип көрүп жатат, биздин жердештер деп алга деп мойнтугой бүйтүкчан кошо жөнөткөн экен. Караңыздарчы, айлыгыңыздар кандай сүрөп, кандай сыймыктанып турат э, азаматсыздар. Саламатсыздарбы, чактуш программасына аябай ыраазымын, уй бүлөбүз менен чогуу чай ичип ырахат алып көрүп атабыз дейт. Сиздерге чоң рахмат, ар дайым өркүндөп өсө бериңиздер. Мүмкүн болсо жакшы ырлардан ырдап берип коюңуздарчы. Жалал Абад облусу Ала Бука району Ак Коргон айылынан чоң салам деп билдирүүсүн узаткан. Караңыздарчы, ушундай саламатсыздарбы, атам Сайфидинов Жамалидзин атамдын иштерине ийгилик каалайбыз. Биз сизди жакшы көрөбүз, кызыңыз Айзерек дейт. Айзерекке салам айталы. Кызым, сени жакшы көрөм, колдоп турат атамды. Мен жакшы көрөм. Кандай сонун, ушинтип азыр жеңебиз да жазат окшойт. Ийгилик каалайбыз деп. Сөз түрдө ушундай билдирүү каттарды узаткан жалпы биздин көрөрмандарга дагы да узата бериңиздер. Сиздерден келген жакшы бир смс каттар сиздерге ошол эле учурда бизге жагып дагы да эригип алып жакшы бир эфирде олтура атабыз десек да жаңылышпайбыз. Сөз түрдө. Анан мындай суроо бергим келип атат. Деги эле ушул музыкалык мектепти, деги музыка чөйрөсүндөгү инсандарга мамлекет тарабынан колдоо кандай болуп атат? Ошол жөнүндө айтып берсеңиздер. Айлык маяна жөнүндө да сурагым келип атат. Мамлекет тарабынан колдоо буюмуна көңүл буруу, э? Көңүл бурулуп, айлык, главный айлык маянабыз жакшы көтөрүлүп, жакшы эме берди. Да эме стимул да бул. Бардык жагың жетишип турса, анан кийин жакшы сабак өтүп, жакшы баланы тарбиялаганга өзүнө көңүлүң болот да, эми жетишпей турса ар ким деле да, мугалимби, башкабы, баарыбир жетишпеген адам жетишпегендей эле иш кылат. Бардык жагың төпкөрүшүп турса, ошого жараша иш кыласың. Талап дагы болот, бизден талап болот, бизден окуучуларга талап болот, ошондой бир жакшы жактары болот да. Жакшы. Сиздердечи? Ошол мен маданият үйлөрү жөнүндө айтып берейин. Маданият үйлөрү жөнүндө, маданият мамлекет тарабынан бизге азыркы учурда өтө жакшы көңүл бурулуп атат. Мен өзүбүздүн эле Айкөл айылындагы маданият үйүнө айтып кетсем, мына мамлекет биздин өкмөт тарабынан былтыр атайын акча каражатын бөлүп берип, ошол маданият үйүбүздүн чатырыны толугу менен жаңылап берди. Анан жаңылап, азыр эми азыр биз райондук маданият үйүгө өткөнүбүзгө байланыштуу өкмөт бизди дагы эле таштап койгон жок. Ичине жардам берип турат. Анан айылдык райондук маданият үйүнөн дагы бизге жакшы колдоолор болуп атат. Мына көмүрлөрдү убагында берди. Азыр биздин кабинеттерибиз бардыгы жылуу, иштешке шарттар толугу менен бар да. Отургучтар бардыгы жаңыланды, сырланып, бардык иштер өз убагында болуп турат. Мамлекет тарабынан жакшы колдоо болуп турат. Эң башкысы жаңы болгондурбайсыздарбы? Жаңырып алдык, бир сыйда жаңырып алдык. Жаңырып алдык десек жаңылбайм да. Кимдин кесир мактана алсаңыз болот, дагы эмне жаңылыктар болуп кетти, дагы кандай өзгөчөлүктөр болуп кетти, дагы кандай колдоо болуп кетти? Эми студия сиздердин баягы мектебиңиздер, ошол маданият үйүңүздөр жаңылангандан кийин кишилер да жаңыланып, жаңы көйнөк кийип чыгып калышы керек. Алдын форма жаатынан алдын бизге маданият тармагына көңүл бурулбай калган эле. Сейдалакалардагы биле да, туурабы? Маданият жакынкы бир 2-3 жылдан бери жакшы көңүл бурулуп, айлык маяна быйыл да, быйыл жакшы көңүл бурулуп, отургучтарыбызга чейин жаңыланып, азыр эми баягы жерге иштей турган жерибизге өзүбүз дагы барбыз келет да, алдын каралбай калгандай эле болуп жүргөн десек дагы эле боло берет да. Клуб боло турган да, клуб. Жок, клуб десек эми жаңылыш. Эми шарт болгондон кийин барган келет. Азыр эми, азыр Кудайга шүгүр, азыр бардык шартыбыз бар, көңүл бурулуп атат, өкмөт жактан дагы, райондук маданият бөлүмү жактан дагы шарттар түзүлүп, бизге эң бир жакшы шарттар түзүп берип атат. Ошол өкмөттөргө дагы бардык чоңдорго ыраазычылык билдиребиз. Ушунчалык болуп атат, эми кемчилик бар болот дагы, болот.
Azırdan толуктарып келип атат. Мисалы үчүн инструмент жагынан биздин мектептин кыйналат. Форма деп кеттиңер, форма жагынан өтө кыйналабыз биз. Жок да, мына кийип тургандардын арендага алып келебиздер. Жакшы, ошондой болсо дагы. Кыздар өз күчтөрү менен тиктирет, ушундай бир эме да, бир жолго салганча жакшы. Эми каражатка келип да калат экен да. Эң жакшы анда баягы маатай мамлекет тарабынан дагы колдоо жакшы болуп, ушундай музыканттарды, ушундай таланттарды колдоп эле турган керек го. Анан жогоруда айтып атпайсызбы Жамал агай? Биздин үйүбүз жаңыланды деп дегиле канча кишилик, канча орундуу баягы атайын концерттик салыңыздар? Биздин айылдык маданият үйү өзү 150 орундук болуп салынган. Ойлоп атпаймынбы жакында концерт коюп барсам ошол жакта кеңири кесирли элди толтура алат экенмүнбү деп. Болот, болот, ооба, барсаңар болот, ооба. Албетте, тамаша. Рахмат. Келиңиз анда эмесе чыктыш программасынын соңку мүнөттөрүнө багыт алып баратабыз. Келиңиз, Абыл Касым агайыбыз кандай жооп берет болду экен? Бизде шарт боюнча сурап кеттиң, бардыгы жакшы. Шарттарыбыз жакшы. Ушул музыка кесибин тандап алганыма өкүнбөйм. Ардактуу кесип, келгиле окугула. Бизге ошол мугалим болуп көп балдарды тарбиялап өстүргүлө. Эң сонун. Саламатсыздарбы дейт Жолдошбек Мамажановдун ырларынан берип турсаңыздар, ырдап берип турсаңыздар дейт. Жамал, Абыл Касым, Сейдалы агайлар ушундай уул кыздарды тарбиялай бериңиздер, ишиңиздерге ийгиликтерди гана каалайбыз деп суранган экен. Ошол эле учурда Жолдошбек Мамажанов агайыбыздын ырларынан суранган экен. Аккордеонду колго алып турсуз, макул дейли. Кайсыл ырды аткарабыз? Мүмкүн болсо шаңдуу ырлардан ырдасаңыз, биз колдоп коштоп туралы, э? Мүмкүн болсо хор сыяктуу кылып, жалпыбыз биргеликте угу менен программабыздын соңку мүнөттөрүнө багыт алабыз, жыйынтыктайбыз. Келиңиздер, кайсыл ырды аткарабыз? Сиздер ойлоп андай эмесе Токон Ишбаевдин Күтмөкмүн деген ырын аткарып берейик. Биз бүгүн жалаң күтөт окшойбуз, э? Айтор күткөндөр келди деп атасыз, э? Жай күттүм, жай келбесең күзгө калып. Күз күттүм, күз келбесең кышка барып. Ошентип, олек айым өтүп кетме. Ошентип, ар бир күнүм кайталанып. Мен сени жаштар жүргөн жолдон күтөм. Мен сени жаштар барган тойдон күтөм. Күтөм эң акыркы түнүлүүдө. Күтөм маңдай жарган сүйүүнү. Күлсеге тағдыр сага жолуктурбай. Арынбай кыйгач түшкөн жолушунда. Күтөм келбесең да өмүр бою. Майдандан жарын күткөн колуктурда. Келбесең да өмүр бою. Майдандан жарын күткөн колуктудай. Жарын күткөн колуктудай. Ай, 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 ай,
Şandı oldu mu? Bol, boldu, boldu. Güzde güttüm dediniz, siz cazda güttüm dediniz, Aytor kışta da güttüm. Kaçan bilet? Nege köyledik? Nege köyledik? Kayakta jüret özü. Kayakta jüret özü. Bar bu dege de koyayım. Ağayım, siz oynan kalıp. Yüzyıldan ne sürü olup. Aytalmaya kaldık ha, dostum bak. Jamalaga ısko özü aytıp kaldı. Ben tört köyde de ısık köyde de gütörüm de. Жакшы, рахматыңыз айталага. Силерде дагы бир номер бар окшойт, э? Эми убакыт болсо, ушул кызыбыз бизде дастанчылыктагы боюнча дагы окутабыз. Ооба. Мүмкүнчүлүк болсо, ар убакта пайдаланып, таланттарды сөз түрдө колдогонго даярбыз. Чактыш программасында урматтуу көрөрмандар, келиңиз, сиз дагы биз менен биргеликте ой пикир калтырып, ошол эле учурда шаңга бөлөңүз, гүлүңүз, чайнаңыз. Бул эфир бир гана сиздер үчүн. Кеттик эмесе. Аймончо кызыбыздан кереметтер болсун. Анда эмесе сиздер үчүн сөздү жол Маматовтуку, ал эми обону Калмурат Осколовтун адамдарга кайрылуу насаатын айтып берди. Жакшы. Сүйжүрдүңдү сүй жериңди жарыңды, адалдыкка бер күчүңдү каныңды. Чакта кыйган болсоң өмүрдү, кыяматта калп унутпай ханыңдой. Адам бенде бакыл болгон ашымба, акмак болду адалдыкка ташурба. Ансыз деле тирүү жандын ойлонтур, ажал деген кылыч турат башыңдой. Найзалашмай кылыч ташмай чоксам, окатым ол кийими бүтүн ток заман. Ойнеден найза жасап бир окта, кырчылдашын токтотпогон чок заман. Ай-ай-ай. Ойлой берсең оору менен ажалды, атал күчүңдү мазаңды. Андан көрө келер кечтин камын көр, тамак астыр боркулдатып казандой. Согунбасы семиз менен нарыкта, түндөн түндүн айырмасы жарыкта. Кимге таңсык түн уйкуңдун ширини, күндүз кылган ишиң калар тарыхта. Мен жакшымын дебегин, жалгыз өзүн айдабайсын жер үстүн. Көзөлдөрдүн көрүп шалбар көйнөгүн, муну эстедим баарын коюп өнгөнүн. Бар экен кырк күнү жеп жибек курт, сулууларга жибек жубап өлгөнүн. Абу дүйнөң ажайып бир керемет, убакыттын албырынан эленет. Биз тирүүлөр чек арасы болобуз, сансыз элдин өткөн жана келели. Адам бенде дастарконум жайгында, пейилиң дөк бирок мунуң айрымда. Өтүңдү отургандын баарысы келип бербейт катал күндө кайгылдой. Адам тенде өжөрсүң да кежирсиң, билим ойсуң көк катылган сезимсиң. Ары менен кумурскадан кийин кой, табигаттын мээнетке жол. Баракелди. Жаш болсо дагы көпчүлүктү ойлонтуруп дагы ойдо окшойт, э? Керемет саптар, колуңуздун коштоосунда азаматсың. Аймончок Абдугафарова,
Аткаруусунда болду окшойт. Рахматыбызды айталы чактуш программасынын соңку мүнөттөрүнө багыт алып турган убактыбыз. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн атайын Лейлек районунун балдар музыкалык мектебинен келген биздин аталар, агаларыбыз мейманда болушту. Биздин кичинекей кыздарыбыз, өздөрү кичинекей болсо дагы коомубуздун коштоосунда керемет күйлөрдү жалпы биздин баткен элибизге тартуулап турган убакыт болду окшойт. Эгерде эфир сиздерге жаккан болсо, анда биз дагы өзүбүздүн максатыбызга жеттик деп ишенелим.